Онтон бу кемне бехе бүлүлөр манчарон жолдор күүскө билемнен элдер. Тереер кымы ыйыл хан сүбө мунга болла. Манны хакы республикатын бир бутылстыбатын бир сидетелен сол биетчи Михаил Гуляев салатылак бөлөк күрөк тейлер бир объекттерге сырыттылар. 31 келе Аулахан Рабожай Бөлөх Улетин манчарон жолдор тылдыкта сүрүнө биегин үс кохун стадиону көрүүтөн сагалата. Кымы ыйыл челептер стадион үрдө качество лактык тутулду бутун. Оны тегат тыгар кыгынары сайынары расыл нерчелерге сөптөк спортивный терилер турбуттарай көдүстөк болуугун билететилер. Улуска сотовой связь на интернет сети мемельтога тарехны тылар кемгер бир сүрін кыхағынан тұрбыта. Ехе білуге білеген аптаулық нуағы оқ, кен канал суық, олегін боллағына бұл приоритет оңырабыт беге кепсетеге. Палата голосовой связь кеден. Интернет, эмие интернет өттүн биһи кеңете хатыйк бутсуга. Тоо дите кана билигин жон бу тарыхын бириме тигер тургендик бәйбәләрен кетте кепсетен диген бәйбәләрен буланнар. Онна бу комитет таган үлелир жон барата связке бу голосовой связке надиялар. Олихин балла приоритетен онны беребит. Салгы хамыя саңа тутулуп дип патрому ылдытар түяктар тилтерден салжан сөптө ослобен терии белемнеге хайдаг баран херин билисте. Манитенге көрәкте сорох көрүнгөндөр айтылдыктак, ылдыттар түяктак, нам кентик нелектерге сылжан балыгыны билсен, түмүктүр сөмүнгө кат туу кайдагыз багыз барын, аны кайдаг баһарат туунан кепсетистилер. Ол курды ылдыттар балаканын старсидерин терии сунарга тийтимни эрге расунан качы курдук ба простор көтөгөлүнүлөр. Объекттер туу хом бирхендер билем турат. Анын кыра бу сыйхалар базарын санэпиднадзор түттен, баһарны түттен, замечаниялар базарын туратыга, онна оттон Шутуга эмне хитерен бири үлелер балларын бүгүн бу үч час устата ырытан объекттерге барытыгар үлени камнаы кайтак түмүктүр тоонан сүбөдестибит. Түмүккө бие сүйрөк телтетигер уона бир жана хатар сирге ылдыттар көрсөргө түһөрөргө хатарга толору белемне кололорун тоолор сертификаттар туттардылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидение ТЭ, ЮЭХЭ Бүлүү.